Мынакей, биз Баткен областынын Баткен районунун Самаркандек айылынын Жайылма участогунда жашайбыз. Чек арага жакын жашайбыз. Кечээ биздин башыбыздан да ар кандай козголоңдуу окуялар өттү. Мына, бул жактан бизди тажиктер басып келип, ушул жерде согуш болгон. Кудайга шүгүр, азыр баардыгы тынчып, өзүнүн ордуна түшүп кетти. Эми, кудай кааласа, чек аралар чечилип, бизде дагы жакшы, илгеркидей тынч жашоого келебиз деген үмүтүбүз бар. Мынакей, азыр биз ушул Жайылма айымдары жыйылып, азыр Туркия элинин башына кыйынчылык түшүп жатканда, биз дагы өзүбүздүн салымыбызды кошоюк деп, ушул айылдагы айымдар аз да болсо өзүбүздүн салымыбызды кошойлу деп, бир аз акча топтоп атабыз. Ошону Туркия элине жеткизип берели деп, колубуздан келишинче жардам көрсөтөлү деп чечип, азыр биз топтолуп отурабыз. Ошон үчүн, мынакей, азыр айылдаш кошуналарыбыз өзү колдорунан келген өздөрүнүн ыхсандарыны бул жака азыр топтоп жыйнап беребиз. Тиешелүү адамдарга жеткизип, ошолор аркылуу Туркия элине аз да болсо салымыбызды кошобуз деген тилегибиз бар. Туркияда мына азыр баарыңар билип атасыңар, өтө жаман абал болуп атат. Өтүп кеткен, курман болгон туугандардын жаткан жерлери жайлуу болсун, калгандарына Аллахым өмүр берсин, сабыр берсин. Кудай кааласа, бул күндөрдүн аркасында дагы жакшы күндөр болот деген үмүтүбүз бар. Ылайым, заманыбыз тынч болсун, эли журтубуз, тууган уругубуз баардыгы тынч болсун, жер жүзүндө тынчтык болсун. Калган азыр баардык кошуналарыбыз салымыбызды бул жака кошуп алып, бул жака акчаңыздарды салсаңар болот. Аллам ыраазы болсун, баардыгы.